Ассалому алейкум, мекендештер, туугандар! Ноябрдын 27-си, күндөгүдөй эле светлый, сочный, мощный эттерге заказ бериңиздер. Мына, бүгүн дагы ушундай эттер бомбовый чыкты. Орто майлуу, өзүнө ылайыктуу сөөгү менен, жумшактыгына, адалдыгына буюрса кепилдик. Жаш малдын эттери, торпок унажын эмес, светлый, мощный болду. Баланс болуп салынат ушул эттер пакеттерге. Мына, пакетте 5 килограммдан сулп эттеринен, кол эттеринен, карчыгаларынан, кабыргаларынан, моюн эттеринен, жиликтеринен, төш эттеринен болуп салынат баланс болуп. Мына, бүгүн дагы эттер ушундай светлый, сочный, мощный чыкты. Туугандар, пакеттер ограниченный, заказ бериңиздер. Этте өзүнө ылайыктуу орто майы бар, көп эмес, в пределах разума. Заказ берсеңиздер, ушул эттер бүгүн доставкага чыгат. Биз кызматтабыз, буйрутма бериңиздер.